Калпак кыргыз калкынан дагыдан амандашам биринчи. Өзгөчө болду чынында калкым өмүрдүн таңы бүгүнкү. Көдөнүбүздө жаңырды мына үн алгыда сүйүнчү. Акындар жөнүн кеп кылдык мына ак калпак элге билинчү. Таланттарды сөз кылдык тарыхта калып илинчү. Андыктан келип мен дагы Ашыралы Тууганбай алпакын эстебестердин атагын айтып сүйлөдүм. Акындык деген ошондой ала-аламың экен дүйнөнүн. Элмирбектей атабыз ой, алалгыры болгон дүйнөнүн. Жеңишбек менен Амантай Алы деген акын бар, ал менин замандаштарым. Улап жүргөн акындар мына акындыктын дастанын жарык кылат адамдын, эй жамак айтсаң асманын. Кыргыздар көрүп кубанат ар качан акындын төгүп жатканын. Бүгүн биз наам алды деп төртөөбүз. Азыр ак калпак элден эркебиз. Кагыдайын калың журт өссө экен деп акындык силерден ак батаңды берсеңиз. Мынаң 30 жыл болду санасаңа, өркүндөп канаң өссүн өлкөбүз.